Мага катталган менин досторум, мен азыр Royal Resort'томун, көлдөмүн. Биз көлдөгү Royal компаниясы куруп аткан эки имаратты көрөлү деп келдик. Бирок Royal Resort'тун ушул жердин кичинекей жеринен жерди казып, капсуланы коюп баштаганда мен биринчи жолу келип, буюрса, ушул жерде Royal Resort болот, сөзсүз түрдө салынат деп айткам. Андан кийин бир аз убакыт өткөндөн кийин эле ушул эки имараттардын биринде эң биринчи аягына чейин төрт кабатты бүткөндө ошондо желек сайгам, өзүңүздөр билесиздер. Ал эми азыр болсо келип мен тааныбай калдым да. Имараттардын баарынын көпчүлүгү бүтүп калыптыр. Булар болсо ушул Royal Resort'ту бир, эки, үч этап кылып кылышкан. Бир этабы бир канча тамдар, бир канча корпустар, бир канча жатаканалык коттедждер деп коюшкан. Ошол экинин баарын эми мен сиздерге баягы улам үндөгөн сайын келгиле, алгыла дегенге жараша, баягы бир убакыт өткөн сайын бир келип карап, силерге калпычы болуп калбайын деген аракетте бул жерге келгем. Достор, караңыздарчы, мен көрүп, биринчиден, сүйүнүп атам, экинчиден, эми албетте, баягы мен дагы кубанып атам. Себеп дегенде мен чакырган компания өзүнүн сөзүнө туруп жатат деп. Достор, бул компания, Royal компания, Royal Resort'тун биринчи этабын жашаганга же болбосо ПСОго, ремонтко алып кирип жашай бергенге эмки сезондун башында беребиз деп сөз берип атышат. Кудай буюрса, эмки сезондун башында ушу биринчи этабы бүтүп калат. Ошондо ушул тегеректе корпус, мына Эра баарын көргөзөт, монун баары бүтөт жана пирс бүтөт. Пирс ушул Ысык Көл аймагында эң узун пирстердин бири болмокчу. Абдан жакшы кооз көрүнүп атат, абдан кооз болуп салынып жатат. Мынакей, Эра азыр дрон менен учуп, баарыңыздарга көрсөтүп атат. Royal Resort'тон алгыла, кошуна бололук, достор, кошуна болобуз, баарлашабыз, сүйлөшөбүз. Кудай буюрса, бул жерде өзүбүз дагы, бала бакырабыз дагы, жакындарыбыз дагы эс алып, жер жазып, кыргызстандыктардын бир жакшы көргөн сүйүктүү эс алуу жерлерине айланат деп ишенебиз. Кайсы бир деңгээлде кепилдик да бере алабыз. Келгиле анда, достор.